сиз билбеген сырларды билесиз. Эмнеге бай адамдар сизге Роберт муну алар кайта көрбөгүн, эч качан алар буну билишпесин деп айтышат болду экен. Оба. Билбегениңди элдерге айта көрбөгүн. Ошол боюнча кедей болуп жүрө беришсин. Мен айлык акы берген кезде сиз катардагы жөнөкөй кызматкер болосуз. Айлык алып жатканда сиздин мээңиз өчүп, иштебей калат. Бул болсо тузак. Ишкерлер болсо муну сизге эч качан айтышпайт. Ассаламу алейкум урматтуу достор. Бүгүнкү видеодо биз сиздерге журналист менен миллионердин ачык маегин которуп беребиз. Качан ийгилик тууралуу ойлонгонуңузда ага кантип жетүүнүн жолдорун издей баштайсыз. Мектептеги окутуу системасы сизди жөнөкөй ишкер катары дарыгер, юрист же өз ишинин адиси катары гана иштөөгө калыптандырат. Бирок ал сизди акчаны кантип иштетүүнүн жолдорун үйрөтпөйт. Өзүңдү жакындан тааны же жакшылап кара. Кедей адамдар дайыма биздин арабызда эле жүрөт. Дайыма биздин арабызда болот. Себеби ал бул жерден башталат. Бул алардын сөзүндө, сөзү болсо чындыкка айланат. Бул алардын сөзүндө, сөзү болсо чындыкка айланат. Качан алар мен бул нерсеге жол бербеймин же мен муну кыла албаймын дегенде мына ушул учурда алар жеңилүүгө макул болот. Алар өздөрү эмнени айтса ошол болуп калат. Менин кедей атам мага мынтип айткан. Кандай ойлойсуң, мен киммин? Сенин оюңча мен бай болгуда эмне, көп акча басып чыгарып жатамбы? Бул нерсе колумдан келбейт. Бай атам болсо мага мынтип айтмак. Мына, ал эмне үчүн кедей? Кедей адамдар, мен бул нерсени кыла албаймын. Бул колумдан келбейт. Буга бактым дагы жок деп айтышат. Алар өздөрүнүн өздөрү качышат. Бул болсо туңгуйук нерсе. Мен кыла албайм, же мен аябай чарчадым, же мен спорт залга бара албаймын деп айтыш аябай оңой нерсе. Сөз менен айтып коюу оңой. Барганга мүмкүнчүлүк болгон кезде деле жок, мен бара албаймын дейсиңер. Чындыгында анда жалкоолугуңар эле кармап жаткан кез болот. Анан бай атаңыз мен муну кыла албайм дегендин ордуна эмне келет эле? Урматтуу достор, мен муну кыла албайм деген сөздүн маанисин түшүнүп жатсаңыздар керек. Бул бир ишти баштоодо же бир ишти сизге бирөө сунуштаса, ошол бизнес мисалы үчүн бизнес ишти баштоодо сиз муну кыла албайм же бир ийгиликке жетүүчү кандайдыр бир жакшы иш болсо, сиз өзүңүзгө мындайча айтканда ишенбей, бул нерсе колумдан келбейт деген нерсе жөнүндө сөз кетип жатат. Улантабыз. Анан бай атаңыз мен муну кыла албайм дегендин ордуна сизге кантип жооп бермек эле? Менин бай атам буга мынтип жооп бермек. Мен муну кантип кылсам болот? Кантип кыла алам? Дейт болчу. Суроо. Акылды ачса, ырастоодо акыл жабылат. Ошондуктан качан мен муну кыла албайм дегенде акылыңар жабылат да ошол бойдон каласыңар. Ошол кезде мээңердин автоматтык түрдө изденүүсү токтоп калат. Азыр үйдө отуруп финансылык кыйынчылыкты башынан өткөрүп жаткан акча тууралуу ойлонуп, сарсанаа болуп, кандайдыр бир нерсеге канааттанбаган элдер бар. Мүмкүн алар көп акча табышат, бирок алектенип жаткан нерселерине чындыгында ыраазы эмес. Мүмкүн аларды ушинтип үйрөткөндүр. Сизге болсо сен эч качан бай болбойсуң, же байлык жаман нерсе деп айтышат. Кедейчилик бул өткөрүлүп берилет. Сизди буга үй бүлөдө да үйрөтүшөт. Мына ошентип ортоңку катмардагы адамдар пайда болот. Качан сиз ой жүгүртүүңүздү өзгөртмөйүнчө сизге акча жардам бере албайт, чынбы? Биз болсо көп акча тапкан элдерде мурдагыдай эле көйгөйлөр болуп жатканын көрөбүз. Анткени алар кедей адамдардай ой жүгүртүшөт. Албетте, эгерде кедей адамдардай ой жүгүртсөң, материалдык жактан кедей болосуң. Акча аябай бат түгөнөт, колуңа тийсе эле жоголуп кете берет. Мисалга көпчүлүк профессионал спортчуларды алайлы. Алар миллиондогон доллар акчаларды табышат. Бирок ошол спортчулардын 65% 5 жылда эле банкрот болот. Элестетип жатасызбы? Себеби алар кедей үй бүлөдөн чыгышкан. Тилекке каршы Липтон мырза айтмакчы, бул генетикалык жактан укумдан тукумга өтөт. Бул өтө коркунучтуу нерсе. Эгер силер бул нерсени үйрөнүүнү каалабасаңар, мен силерге жардам бере албаймын. Мен деле жашоодо көп запкы жедим. Финансылык каатчылыктарга чыдадым.
бир канча жолу өнөктөштөрүм сатып кетти. Жыйынтыгы жакшы болду. Бул нерселерден кайра мен күч алдым. Азыр мурдагыга караганда башкача ой жүгүртүм. Катачылык кетирүүдөн корккон элдер эч качан өспөйт. Алар дүйнөнү башкача кабылдашат. Адамдын кабылдоосу бул жакшы жана жаман, туура жана туура эмес чечим. Бул деген нерсе бийикке көтөрүлүү жана ылдыйга кылуу. Көпчүлүк элдер болсо бир гана туура кылууну каалашат. Алар адашууну каалашпайт. Алар дайыма бир нерсеге ишенимдүү болууну каалашат. Кедей боюнча калган кишилердин себеби болсо, алар ката кетирип көргөн эмес деген бүтүмгө келсек болот. Алар өтө кылдат жашашат. Алар ката кетирбегенге аракет кылышат. Анткени аларды мектепте ушинтип тарбиялашкан, балким үй бүлөсүндө. Бул алар эч нерсени үйрөнгөн эмес дегенди түшүндүрөт. Биздин мектеп системасы иштебейт. Билим берүүгө карама каршы келет. Катардагы эле бала, мен эң жакшы окуймун, мага оңой болот деп ойлойт. Качан гана ал чоң жашоого аралашканда, аны чөгөлөтүп койгондо, ал болсо бул деген туура эмес да, жашоо калыс эмес деп айтат. Бирок билесизби, ал буга даяр эмес болчу. Ага бул нерселерди үйрөткөн эмес. Көпчүлүк элдер акча мага анча деле керек эмес деп айтышат. Эгер сизге акча керек эмес болсо, сиз деле акчага керек эмессиз. Айтайын дегеним, акчага кам көрбөсөңүз, акча дагы сизге кам көрбөйт. Качан гана адам мен эч качан бай болбоймун деп айтканда, ошондой болот. Сөзүңүз реалдуулукка айланат. Же болбосо, бай адамдар ач көз болушат деп кедей адамдар ойлошот. Андай эмес. Алар өздөрү ач көз. Кантип бай болуш керек деп ойлоно турган болсок, сиз бир нерсени ойлоп табышыңыз керек. Же бир нерсени элдерге беришиңиз керек. Мисал үчүн мен өзүмдүн продукциямды ойлоп таптым. Батирлерди алып, элдерге ижарага батир жумуш берем. Мына, мен ошон үчүн баймын. Ач көз адамдар болсо, өздөрү эч нерсе жасабайт же бербейт. Эйнштейн айткан: элестетүү билимден күчтүү, билим менен чектелип каласыңар. Элестетүүдө болсо чек жок. А бирок билим силердин элестетүүңөрдү күчтөндүрөт. Көпчүлүк элдерге эмне жетишпейт дебейсизби? Бул финансылык сабаттуулук, насыя, инвестиция, киреше, чыгаша, карыз. Мындай жагдайларды баары билүүгө тийиш. Угуп алыңыз, ар бир адам билүүсү зарыл. Өкүнүчтүүсү, мектепте бизге муну үйрөтпөйт. Мектепте сизге акча тууралуу билим бербейт. Акча табуу дагы бул бир чоң илим. Мектеп мугалимдеринин көпчүлүгү өз ишинин кесипкөй адиси эмес. Алар өздөрү тажрыйба кылып көрбөгөн предметтерден сабак беришет. Мен буларды жасалма окутуучулар деп эсептеймин. Кимге жумуш гана керек болсо, бул жасалма окутуучу болуп эсептелет. Эгер аларга көп төлөп берсе, сизге эмне болсо ошонун баарын үйрөтө берет. Керек болсо, бут кийимиңизди дагы тазалоону үйрөтүп коет. Чындыгында алар эмнени окутуп жатканын билишпейт. Элдерге менин эң керектүү кеңештеримдин бири жасалма эмес, сизге керектүү болгон чыныгы накта окутуучуну табыңыз. Жасалма окутуучулар керектүү нерсени үйрөтпөйт. Чыныгы окутуучу болсо сизге туура багыт берет. Биздин мектеп системабыз бизди алсыздандырат. А мектеп мугалимдери болсо принциптерине каршы келген нерселер тууралуу талкуулашпайт. Болгону мектептик көз карашты сактап калуунун аракетин көрүшөт. Элдер менден эмне үчүн кедейлерге акча бербейсиң деп сурашат. Бул болсо аларды дагы да кедей болоорун түшүнүшпөйт да. Бир кишиге балык берип көрүңүз, ал 1 сааттан кийин кайра эле ачка болуп калат. Ооба, дал ошондой. Эгерде балык берсеңиз, бир аздан кийин андан да көбүрөөк каалашат. Андан көрө аларды балык кармаганга үйрөтүңүз. Биз калыптанып калган терс адаттарыбыздын туткуну болуп калабыз. Биз бул адаттардан кутулмайынча өзгөрө албайбыз. Мектепте бул нерсеге үйрөтүшпөйт. Тескерисинче мектепте бул нерсеге каршы келе турган нерселерди үйрөтөт. Жаштарга сүйгөн ишиңерди тапкыла, жашоодо өз оюнуңарды ойногула деп дайыма айтып келем.
Менин биринчи жумушум бул финансылык билим. Экинчиси кыймылсыз мүлк. Бул менин жашоодогу сүйүп ойногон оюнум. Көпчүлүк элдер оюнчу болгондон көрө көрүүчү болууну артык көрүшөт. Башкача айтканда, мыкты оюнчуларга көрүүчү гана болушат. Өздөрү ошондой мыкты оюнчу болууну каалашпайт же коркушат. Реалдуу жашоодо жалгыз ойноо бай болуунун эң мыкты жолу болуп саналат. Компьютердик оюндарды кыйын болуп ойнотууну токтоткула. Жашоо деген оюнда мыкты оюнчу болгула. Роберт, мен сизге 20 жаштагы Роберт Кийосакиге чалып, кеп кеңешиңизди айтууңуз үчүн сыйкырдуу телефон таап, сизден кеңеш сурасам, сиз эмне демек элеңиз? Жөн гана, эмне кылып жатсаң ошону улант. Жашоону толук жаша демекмин. Эмне кылмакмын дейсизби? Мен үчүн эч кандай мааниси жок. Жылына $120,000 тапкан жумушумду таштамакмын. Же аз жерден өлүп кала жаздаган айына $200 төлөгөн Вьетнамдагы согушка бармак эмесмин. Булардын баары эч кандай мааниге ээ эмес болгон. Бирок булар ошол учурдагы эң мыкты чечимдерим болгон деп эсептейм. Жашоодогу көпчүлүк чечимдерди ата-энеси же достору айтканы үчүн кабыл алышат. Алар ката кеттиргенден ар дайым коркушат. Бирок так ушул катачылыктарыбыз аркылуу биз ийгиликтерге жетебиз. Эгерде Томас Эдисонду карап көрө турган болсок, ал 100 жолу ката кетирсе дагы чыдаган, чыдамдуу болгон. Мына ошентип жатып лампочканы ойлоп чыгарды. Бирок мектепте бизди катабыз үчүн урушат. Ошондуктан кедейлер көп. Алар жаштыгынан ката кетирүүнөн коркушат, ага чыдай албайт. Эгерде сиз миллионер болгуңуз келсе, анда миллион акча тапкан адамдан үйрөнүңүз. Сиз кайсы жактансыз, кандай үй бүлөдөнсүз, мунун эч кандай мааниси жок. Ийгилигиңиз сиздин каалооңуздун күчтүүлүгүнөн жана кыялдарыңыздын көптүгүнөн көз каранды. Билип коюңуз, ийгилик бул чоң тажрыйба. Тажрыйба болсо, жолуңуздагы сиз кетирген миңдеген катачылыктардан куралат. Мына достор, бүгүнкү видеодо биз сиздер менен Роберт Кийосаки менен маек курдук десек дагы болот. Жогоруда айтылып кеткен бир нерсеге токтолмокчумун. Мен кедейлерге акча бербеймин, бирок кедейлерге акча табууну үйрөтөмүн деген сөздү уктук. Бул жерден биздин мусулман элдерге бир ой жаралышы мүмкүн. Садака бербей эле койсокчу деп. Жок, андай эмес. Садака ислам динибизде сооптуу иштерден. Садака берүү дагы жоомарт адамдардын сыпаты. Биз Кудайга, ислам динибизге ишенебиз. Динибизде чын жүрөктөн Алла ыраазылыгы үчүн садака берсең, 10 эсе берекелүү кылып кайтарып берем деген сөздөрдү угуп жүрөбүз. Садака берүү керек болсо байлыгыңызга байлык кошот. Ошондуктан болгону садаканы чыныгы муктаж адамдарды таап берсек дагы да сооптуу амалдардан. Урматтуу көрүүчүм, бул видео сизге жаккан болсо лайк басканды аябаңыз. Биздин каналга каттала элек болсоңуз, анда подписаться кнопкасын басып коюңуз. Биздин канал сизге жалаң гана пайдалуу кеңештерди берет. Кийинки видеолордон көрүшкөнгө чейин сак саламатта болуңуздар.